Биз салих адамдардын бирөөсү эки колу иштебейт экен, эки буту дагы иштебейт экен. Анан ар дайым Алла Тааланын мага берген неаматтарына көптөгөн шүгүрлөр болсун, көптөгөн адамдарды сыноосунан мени аруу кылды, тазалады, башка көптөгөн адамдар сыналган нерсе менен мен сыналбадым, Кудайга шүгүр деп ар дайым зикир кылып, шүгүр кылып, Алла Таалага дуба кылат экен. Анан бирөө сураптыр: «Өзүң сен эки колуң иштебесе, эки бутуң иштебесе, эмнени максат кылып жатасың? Менен башка ушундай көптөгөн сыналган адамдарда араганда мени көбүрөөк сактадың, көбүрөөк неамат бердиң, ошолорго шүгүр деп жатасың», — десе, айткан экен: «Карабайсыңбы, менин тилими Алла Тааланы эстөөчү кылды, дуба кылуучу кылды. Денемде ушундай кемчиликтер болсо дагы, ушул неаматтарга сабыр кылуучу кылды деп Алла Таалага шүгүр кыламын, ыраазымын Алла Тааланын берген нерсесине», — деп айткан экен. Ошондуктан, урматтуу бир туугандар, Алла Таала бизге берген неаматтарга шүгүр кылайлык жана тилибизди ар дайым жаман нерсе менен, жаман сөз менен, ыр менен алек кылбастан, балким Алла Тааланы эстөө менен, зикир менен, дуба менен алек кылайлык, Алла Тааланын бизге берген неаматтарына шүгүр кылайлык деп айтмакчымын. Ассаламу алейкум.